Мырзаке жергесиндеги тургундар толугу менен мекенчилди колдойт. Кыргызстандын келечегин мекенчилдер гана туура, так аныктай алат деп ишенишет. Мекенчилдердин Мырзаке эли менен жолугушуусу да өзгөчө жылуу маанайда өттү. Жергиликтүү калың журт Камчыбек Ташиевке ат мингизип, ак бата тиледи. Бул шайлоо өтө маанилүү. Биз жанагынтип башкаларга окшоп бир эки жерге барып коюп, райондун бир жерине барып коюп токтоп калган жокпуз. Өзгөн районунда эле бүгүн үч жерде жолугушуу өткүзүп атабыз, туугандар. Урматтуу эл журтум, мен ушул шайлоолорду өткүзүп келатып, эмнени көрүп келатамын? Мамлекетибизде бүгүнкү күндөгү шайлоону өткүзгөндө акыбал оор. Акыбал оор. Шайлоо өткүзүү өтө оор болуп калды. Себеби бир чоң себеп пайда болду. Себеби, урматтуу туугандар, мамлекетибизде добуш сатуу деген чоң мындай бир жаман илдет пайда болду. Кайсыл жерге барба, добуштар сатуу, добуш сатып алуу, акча менен элди басмырлоо башталды. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырынан, эй. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырынан, эй. Мына жерде тизме түзүп, чуркап, мына менин 100 адам мага добуш бере турган болду деп, паспорттарды алып, номерлорун жазып, анан 1000 сомдон акча берип, эртең дагы 2000ден соң 2000ден акча берем дегендер. Урматтуу эл журтум, ошолор эмне кылып жүрөт? Алар дагы акча табабыз деп жүрөт. Алар ошол 100 адамдын списогун кылса, ошо ар бир адамдан 500 сомдон, 1000 сомдон алып калам деп чуркагандар. Силерди жөн эле коркутуп атат. Списогун жазып койдум, эртең бизге добуш бербесең билип калам, добуш бербесең деле өзүбүз берип коебуз деп калп эле коркутуп атат. Ал ошо список түзүп алыш керек дагы, о жерге барып, Ошко барып, мына мен ушунча адам списогун алып келдим, ушунча акча бер деп акча алыш керек. Мына анын максаты. Кандай элдер мекенчил? Мен бирөөгө эч качан тизе бүгүп берген эмесмин, тизе бүкпөймүн өмүр өткүчү. Элим колдосо болом, Кудай кааласа. Элим колдосо болом. А эгерде элим колдобосо, анда мен элге керек эмес экенмин деп чыгып кетем. Ошондуктан мен ойлоймун, бизге окшогон карапайым элден чыккан, элдин журттун арасынан чыккан, элге журтка жанып күйө турган балдарды сактап калыш мына силердин колуңарда. Силердин колуңарда. Мен өзүм эле кетип аткан жокмун бул жолу. Мекенчил саясий партиясы жетектеп кетип атам. Анда мына окшогон жигиттерибиз отурат. Мына эмне үчүн мен мекенчилди жетектеп алдым, туугандар? Эмне үчүн ата журт менен барбадым? Себеби ата журт партиясы менен барсам деле бул аты чыккан партия жөн эле өтүп кетмек. Мекенчил партиясы менен барганымдын башкы себеби, урматтуу туугандар, элим деп, жерим деп, элимдин байлыгы деп, акыйкаттуулук деп, чындык бар, чындык бар, чындык бар деп безилдеп, түрмөдө менин досум отурат, туугандар, Садыр деген. Мен ошон үчүн кетип атам. Садыр досумду чыгарышым керек. Жардам бергиле, туугандар. Кызмат кылгын жөн жүрбө, басып жерди. Кыргыздын бычагына сап боло турган жигиттер ушулар, кыздар ушулар. Кудай кааласа, келгиле, мен сиздерди чакырып кетем. 4-октябрь күнү номер 2 Мекенчил партиясын шайлап бериңиздер. Келечекке бир гана жол, Кыргызстан деп мекенчил бол. Биринчи мыйзам долбоору. Убактыңыздарды албайын. Биринчи мыйзам долбоору бул бажы тармагындагы уурулукту токтотобуз. Бажы тармагында Кыргыз-Кытай чек арасынан айына 3000 берели дегенде 3000 автоунаа өтөт. Жүк жүктөгөн алтымыш, кырк, элүү тонналык. Ар бир автоунаадан биздин коррупционерлер бериле дегенде 5000, 6000, 8000 долларга чейин алышат. Кыр жондордон өчпөсүн кыргыз изи. Мынандай патриот уулуңуздар бар. Кылычтын мезинен кайра тартпаган. Мага дагы бир жолу колдоо мүмкүнчүлүк бериңиздер. Мен да эч нерседен кайра тартпайм. Элдин кызыкчылыгы үчүн, туугандар. Биз ушул системаны ишке ашыралы. Соруп чыксын баарыбызды, сүйүү менен сунулган кол. Мен мына 85ке чыгып, мен бүгүн ойгондум. Эми 4-октябрда мына ушу жаштар элим ойгонор. Ушуларды каалап кетишти, мен каалайм да. Элим, жерим келгенден кийин ушулардын кейин жерге таштабайлы. Ушуларды сыйлайлы, ушуларга кол коюп берели. Сиздерге рахмат, мен айтарым ошол. Добуш берели, калкым. Мен силерди ошого чакырып кетем. Мына Исхак Раззаков «Мен таза болсом, сен таза болсоң, коомубуз таза болот» деп айткан сөзү ушул убакка чейин мына ураан болуп келе жатат. Таптаза адамдар ушул жерде турат мына. Ушу силер ылайым эле өтүп, ушу Садырды чыгарып, мына ушу Садырды ушу Өзгөн районунун Мырзаке атынан баардыгы ушу, кудай кааласа, колдойбуз. Мына ушунча эл келип атат. Ушулар жок дегенде өздөрү добуш берип, анан үйүндөгү бир баласын же бир келинин же болбосо бир кызына «Кой, балам, ушундай экен» деп, аларды кошо сүйрөй чыкса, кудай кааласа, биз силерди ушу парламентке алып келебиз деп ойлойбуз. Ооба, ишиңерге ийгилик, айланайындар, жолуңар шыгыр болсун. Биздин кызматыбыз колубуздагы ручка. Ошол ручканы полный саттасак, биздин ошол ручкабыздагы белгилер коррупционерлерге снайпердин огундай тийип турат. Биз ошон үчүн Мекенчил партиясына үндөп кетем мен силердин баардыгыңарды добуш беришиңерди. Келечекке бир гана жол, Кыргызстан деп мекенчил бол. Суруп чыксын баарыбызды сүйүү менен сунулган кол. Сайга тартпа, сазга түшпү, тону бетте токтоп күтпү. Мекенчилдер, аттангыла мекендештер тагдырына, эй! Мекенчилдер, аттангыла мекендештер тагдырына, эй! Кандай элдер мекенчил? Таанып билген тамырлуу мекенчил, кур намыстан акылдуу мекенчил, салмактуу, сабырдуу мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил. Кандай элдер мекенчил? Жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчилдер, аттангыла мекендештер тагдырына, эй! Мекенчилдер, аттангыла мекендештер тагдырына, эй! Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.